Акча боюнча түшүнүк бул эмне менен байланыштуу? Кээ бир адамдарга акча оңой келет, кээ бир адамдарга акча өтө кыйын жол менен келет. Биякта бир канча түшүнүктөр бар, бирок кантсе дагы акча бул адамдын энергиясына келет. Сизди курчап турган баардык нерсе бул энергия. Жаратылыш, сиз көргөн буюмдар, жашооңуздагы керек болсо сан, бул дагы энергия. Акча канал сабагынын уникалдуулугу бул эмнеде? Сиз өзүңүздүн ушул акча боюнча оюңузду туура өзгөртүп баштайсыз, кененирээк аласыз жана техникаларды, медитация, практика, гимнастика, туура тамактануу жана анын ичинде өтө өтө көп чоң информация бар. Сиз ошол инструменттердин баарын колдонуу менен кийинки дагы жашооңузга улам сонун нерселерди киргизе аласыздар. Демек, сиз өсүп баштайсыз. Бул сабак сизди материалдык жактан гана өстүрбөйт, сиз руханий жактан дагы өсүп баштайсыз. Миңдеген адамдар өздөрүнүн материалдык жагын жана руханий байлыгын дагы өстүрө алды. Сиз дагы өстүрө аласыздар.